Негизинен эле азыр быйылкы жылы бюджеттен 300 миллион акча бөлүп бердиңиздер эле китеп чыгарганга. Бирок аны 10% эле 38-40 миллион тегерегинде эле китепке үлгүрүп калдык да. Эмне себептен ошол сиздер бөлүп берген бюджеттен бөлүп берген акчаны китеп чыгарганга жетишпей калдык. Мына бизде учкун бар, аз жаңы технологиялар келди, бардыгы жетиштүү. Жылдан жылга балдарыбызга эгер мындай кетсек, кийинки жылы дагы тартыштык күчөйт да. Билим берүү министрлигинен барбы бул жерде? Саламатсызбы, урматтуу депутат. Быйылкы жылы китеп чыгаруу боюнча 152 миллион бөлүнгөн бюджеттен. Бүгүнкү күндө учкун менен биз 3 контракт түздүк. Анан дагы бир контракт калды, 20 декабрга чейин түзөбүз. Ошол 20 декабрда түзүлгөн контракт менен 152 миллиондун баары ошол учкунга төлөнөт. Азыркы күндө учкун ушу 2 контракттын китебин чыгарып бүттү, мектептерге жеткиздик. Азыр 3-чү контрактын чыгарып атат. Анан мына бүгүн биз контрактка кол койдук. Braille китебин дагы бүгүн контрактка кол койдук. Ошол эмки жылдан баштап Braille китеби дагы чыгып баштайт. Анан дагы сизге суроо, ушул чыгарып аткан китептериңиздер, мисалы, быйылкы жылы өткөн 10 класстын окуучуларына чыгарылган китеп кийинки жылга барганда жарабай калып атат да. Бир типтүү болобу? Китептер өзү мындай китептин жашоо убактысы 3 жылдан 5 жылга чейин. Ошол билим берүү министрлиги ушул 3-5 жылдын ичинде дайыма жаңыртып туруш керекпиз. Жок, аны айткан жокмун. Мисалы үчүн быйыл 9 класста окуган баласына алган болсо, 2 жылдан кийин экинчи баласы 9 класс болсо, жана быйыл калган китеп 25 жылга барганда жарабай калып атат да. Авторлары туура эмес келип калып атат дейт. Эмне себептен ушул жолго салбай атасыздар ушуну? Азыр биз ушул бир источниктен учкундан чыгаргандан баштап биз азыр билим берүү министрлиги атайын басма үй түзүп атабыз, окуу китеби деген. Ошол жерде бүт биринчи кадамдан акыркы кадамга чейин бир жөнгө салабыз. Апробациясын, авторский правасын, ошол жакта бүт колдогон стандарттын ушул учкунга даяр бир твердый версия, бир электрондук версия китеп только чыгарганга даярдайбыз. Биз ушундай 24-жылы Кудай буйрса китептен тартыш болбойт, Кудай буйрса. Рахмат.